Кыргыз Республикасында ковид илдетине каршы биринчи дозасы менен 1 638 000 адам эмделди. Экинчи доза менен 1 385 000 адам эмделди. Ал эми бустер деп коебуз, бул деген кошумча доза менен 347 000 адам эмделди. Эмдөөнүн пайызы жөнүндө айта кетсек, областтар боюнча охват бийик. Ал эми могу Бишкек, Ош шаарларыбызда кичине төмөнүрөөк.